165 ming dollar biraz kemi bartanlar. Oş şarının Furkat Kuruboy'un canından tayar үй bolsa жашайтылен деген достор бартары болгондо дагы өзгөндөн анан бул жага алайдык туугандар сизге өтө сонун болгон вариант болуп калды достор. Караңыздар, биз азыр Фуркат Курбойдун жанында турабыз, желебиз желбиреп турат. Эми көчөсүнөн келе турган болсок, Эсенов Бекмурат көчө менен түп-түз жүргөн болсоңуз достор, 1 мүнөткө жетпей сатып жаткан үйгө туш болосуздар. Сатып жаткан үйгө достор мынакей кирип келик. Бисмиллахиррахманиррахим деген эле достор. Охо, дей турган чындыгында өтө сонун жер экен достор. Билесиз, Фуркат өзү негизи Ош шаарынын центри. Достор, эми жүрүңүздөр. Мен азыр сиздерге ичин көрсөтөйүн. Бисмиллахиррахманиррахим деп. Жалпы аянты 8 сотик достор. Өйдөсүндө 5 этажка, ана минуста 2 этажка бар достор. Мына ушул жерди кухня кылып коюптур. Жашнака болгон жап жаңы кухня мебелдери менен экен. Мына кухня мебель негизи бир канча сом турат, аябай богатый, анан кымбат кухня мебель экен достор, көрүп атасыздар. Анан бул жерде мынакей биринчи ачканда газ, мынакей газда көрүп атасыздар. Жакшы жерине келе турган болсок достор, мына ушул шкафтын ичинде бир кнопканы басканда кышкысын үйүңүздөр Ташкент болуп, сонун болуп жылуу болуп турат экен. Газ менен туугандар, мына минус биринчи этажда теплый пол бар экен. Анан кийин экинчи этаж полный паровой газ менен иштейт экен. Бир эле кнопка менен баардыгы жылыйт экен достор. Мынакей көрүңүздөр, ой. Анан жерге электр шотторду да ушул жерге коюп коюптур. Достор, мен жалп туруп көрсөтөйүн. Мына жактачы укмуш болгон санузел бар экен. Мен мындай санузелди ушунча үйдө рекламалап көргөн эмесмин. Мынакей биринчи сиздерден көрсөтөйүн. Ой, туугандар, караңыздарчы. Ремонтту укмуш сонун кылып келтирип коюптур. Энерге душ, раковина, ажаткана, анан стиральный машина, кыскасы сөз жок да. Анан полуна баштап стенага чейин баардыгы тең сонун болгон кафелден экен. Караңыздар, жарыктандаруу менен. Ой, туугандар. Ушундай жерде жашаганга не жетпесин? Жашоо бар, жашаш керек, иштеш керек, ушундай сонун үйлөрдө жашаш керек. Жада калса өзүнүн холодильниктери менен. Достор, эми мына ушул үй сатып алган болсоңуздар, эжебиз көрпө төшөктөрүн, идиш аяк, документтерин, керектүү нерсесин алып кетет экен. Анан мондой кухня мебелдери, шкафтары, кыскасы стиральный машина, холодильник баардыгы мына ушул жерде калат экен. Анан эшигин алдына келе турган болсок, жакшынакай стяжканы сонун кылып куюп коюптур достор. Караңыздар. Бул 8 сотик негизи аябай чоң. Үйдүн турган жерин караңыздар, анан мына жакта бош жерди караңыздар достор. Кааласаңыздар шашлыкты кылыңыздар, нерде тапчанды коюңуз, кааласаңыз мына жерге сарайды салыңыз. Кыскасы ушундай сонун шариатта жашайт турган жер экен. Жүрүңүздөр. Эми бул мансард болуп салынган, мансардта болду. Полторашка болуп караңыздар достор. Анан мына ушул жакта 3 бөлмө өзүнүн склады менен экен достор, көрүңүздөр. Аябай сонун болуп жылууланган, сырттары жакшынакай траверт менен тартылган, суу түтүкчүлөр менен, кыскасы зор экен да мындайча алгандачы. Анан жүрүңүздөр, мына ушул тепкич менен достор, мына жакта 5 бөлмө бар деп айттым го. Мен ушуну көрсөтүп берейин силерге. Эшиктин кырлары жакшынакай мондой багет менен, анан мындай кымбат, мына эшик өзү кымбат турат негизи. Ушундай жакшынакай пластик эшик менен. Эми караңыздар. Айнектин кырларын көрүп атасыздарбы? Достор, коричневый пластик айнектер, багеттери сонун кооз болуп, анан мондой травертин болуп тура. Бисмиллахиррахманиррахим. Кана оператор мырза кириңизчи. Ой. Охо дей турган үй мына ушул болот. Достор, биз айтып аткан отопление көрүп атасыздар. Эми мына люстранын өзүн эле Кытайдан атайын заказ бериптир. Бул люстра өзү бир палянча акча турат. Акыркы дизайндагы люстралардын бири достор. Так, кайсы биrini баштаса экен эми, үй ремонт ham сонун экен, башың айланат го. Бисмиллахиррахманиррахим дегенде бул кирип келүүчү жай деп баштайлы. Анан мына ушул жерде өзүнүн жашнакай болгон жумушка кетип атканда, кетчү мына жерде неси да бар экен. Зеркало. Анын эшиктери баягы белый жемчуг деген эшик бар, мына ошо белый жемчуг экен. Бул чакалнак бөлмөлөрдүн бири достор, караңыздар. Моющий обой, полуна келе турган болсок, ламинаттар жакшынакай төшөп койгон, көрүп атасыздар. Анан өзүнүн электр жабдыктандары менен келген, потолокту караңыздар достор. Мына. Анасага. Ар бир комнатта өзүнүн жакшынакай болгон отоплениясы дагы бар. Эми оң жактагы бөлмөгө келсең, баягы аябай көп коноктор келет го. Мына ушул көп келген конокторду мына ушул жакта тоссоңуздар зор жашат экен, достор. Ой. Азыр мына жактан айнектен көрсөтүп калды да сырт жакта. Мынакей туугандар караңыздар, сырт жакта. Кеңири да, кошуналар да караңыздар. Негизи Фуркат өтө сонун жерде жайгашкан да. Өзүнүн апакай болгон мондай апакай айнектер менен, декоратив мондай стеналар менен, стеналардагы өзүнчө жашнакай болуп, мындай кырлуу болуп, картинали турган кылып коюптур. Анан мына жарыктарды караңыздар, машалла. Сатпай эле ушундай үйдө жашай берсең кандай сонун, Мен эшигин жабайын достор. Так, кийинки бөлмө мына ушул жакка киребиз. Жүрүңүздөр достор, мынакей. Охо, бул жакта да 2 бөлмө бар.
Бул жерде баягы спальня кылып, ТВ зона кылып, мына жерге жашнакай телевизорду илип алып, жеңил экөөбүз бала чаңыздар мына жерде баягы сериал Даңа залды оор кинону көрүп отурсаңыздар болот экен. Анан биз эшиктин алдында мына айнек жактан бир катар көрсөтүп коебуз, мынакей өздөрү көрсөңүздөр болот онда. Аябай сонун бүт тараптары тосмолору тосулган, сырттан эч ким кире албайт, ичкерттен сыртка эч ким чыга албайт. Эми жүрүңүздөр. Дагы бул кичинерээк бөлмөлөрдүн бири. Бул жакта детский бөлмө кылсаңыз жакшы болот экен. Моющий обой, электр жарыктарында келген, полдордун ламинат, анан жакшынакай комнаталарда отоплениялар да келген, көрдүңүздөрбү? Эми көчө тарабын көрсөтүп койсок, мынакей көчө тарабын көрсөтүп койгондо, мына достор, бул эң келе бериш мына тупик жол. Неге тупик жол десеңиздер, бул тупик жолдун аягында жашаган жакшы экен достор. Себеби сырттан чоң көчөнүн эч ким лишний баягы жашоочулар келип сизге тоскоолдук жаратпагандан ушул сонун экен достор. Көрдүңүздөрбү? Жанагы Фуркат Кыргойдон бул жерге примерно сиз 1 минутка жетпей мына ушул үйгө кирип келсеңиз болот экен достор. Электр жарыктары бул жерде шоттордон бери коюлган. Эми жүрүңүздөр. Үйгө келе турган болсок, камкыш менен курулуптур. Сейсмопоястары баардыгы тең куюлуптур достор. Подушкасы да аябай кээ калың кылып куйган экен. Анан да бир жак жерине келе турган болсок достор, фундаменти да бийик болуп курулган экен, көрдүңүздөрбү? Анан шипырына келе турган болсок, чатырына келе турган болсок, тиники менен жабылыптыр достор. Анан бул Фуркатта жашоого өтө ыңгайлуу. Мына жерде мечит бар, медресе бар. Анан Ош шаарына бир 5 мүнөткө жетпей 3 мүнөттө кирип барасыз да, сонунда достор. Караңыздар. Анан бул жерге дагы бир жак жерине келе турсак, суу келген. Мына жерде суу дайыма мантип агып турат достор. Көрдүңүзбү? Канчалык напор менен чыгып атканын көрүп атасыздарбы? Бул жерде суу вообще токтобойт, башка жактагыдай проблема жок. Документтери да тактаган экен достор. Мен басында бир катар кайталап өтө турган болсом, $165,000 бир аз кийин бар сүйлөшүү жол бар экен достор. Документтери тактана, анан да сиздер толук маалымат үйесинен алсаңыздар болот. Анан мына мен көчө жагын көрсөтүп коеюн, жүрүңүздөр достор. Бир катар көчө жагын көрсөтүп кое турган болсом, мынакей. Ана жол. Фуркат Кыргойдун желеги мына жаңа тосуп турат, ушунун артында. Фуркат Кыргойдун желегинен 1 метр, 1 метр эмес, 1 мүнөт жүргөн болсоңуздар түз эле келет экенсиздер. Мына ушул асфальт жол. Бунун дагы жакшы жерине келе турган болсок, тынч жер экен да. Тупик деген мына ушундай жер жакшы экен. Анын үйдүн аркы бетинде мынакей достор көрүңүздөр. Катар көрүңүздөр. Достор, буюрса Аллахтын каалоосу менен жакшы инсандарга ушундай жакшы үйлөр насип кылсын. Чынында өтө сонун үй экен. Биз дагы айтпай калган бир катар маалыматтар болгон болсо, үй ээсинен байланышка чыгып алсаңыздар болот достор. Чамдаңыздар, колдон чыгарбаңыздар достор. Толук маалымат ээсинен аласыздар. Окуй кечи канал ар дайым сиздердин кызматыңыздарда. Сиз каналга катталыңыз, биз силерге жакшы үйлөрдү кыймылсыз мүлктөрдү реклама кылып берип турабыз.